Мә сага, мә сага. Мына ушинтип коронавирус менен күрөшүп атып, тайманбай мушташып атып, акыры жеңишке жеттик, ура! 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 Бүгүн 25 май, баарыбыз эшикке чыктык. Мына жада калса коомдук транспортто да көчөлөргө чыгып жыргап калдык. Карантин кандай өткөрдү Бишкек шаарынын тургундары? Карантинде эмне кылышты? Карантин өзүнүн кандай бир таасирин тийгизди же зыянын тийгизди? Бир сыйра сурамжылоо жүргүзүп көрөлү. Бул ырды улантыңызчы. Коронавирус, коронавирус. Жат, жат, жат. Коронавирус. Жат, жат, жат. Эмнеге жат? Эми жатсын да жерде, биз тебелеп кетпейлиби? Жок, тебелегенде болбойт, аны кетириш керек. Канча Тик Ток тарттыңыз? Мен Тик Ток тартпайм. Кирбейсизби? Вообще. Замандан артта калган турбайсызбы, чиркин. Сизчи? Я тоже не сплю. Я только в Инстаграме сижу. Бүгүн биринчи жолу чыктыкпы шаарга? Да, если честно, да. 2 айдан бериби? Да. Тамак жасаганды үйрөндүкпү да? Үйрөндүк. Билчүбүз эми ага чейин деле. Бирок анчалык эмес да. Тоже. Ата энебизден канча жолу тил уктук? Наоборот, ближе стали, кичине жакындаштыкпы дейм. Карантин жакындаштырды. Сиздичи? Если честно, да, были. Урушуп атты. Урушуп атты, недопонимание болуп атты, но все таки. Любовь есть любовь. Чачты алып турсуң, мурутту качан аласың? Эми мурутту мурунку эле жумада эле алгам, а так бат эле өскөн. Канча жаштасың? 17де. Гормондоруң жакшы иштейт экен, э? Кыздын аты ким экен? Аны биле койсоң. Сары кыз жүрөккө дары кыз дейт. Эме, сары кыз, атың ким? Наргиза. Наргиза, канча тамак жасаганды үйрөндүң? Көп эле. Турмушка чыгууга даяр болуп калдыңбы? Ооба, мурда эле даяр болчумун негизи. Жигитиң барбы? Ооба. Ким бул экөөнүн кимиси? Экөө тең. Үчүнчүсү келди. Ошондо кимиси, үчөөнүн кимиси, мен түшүнбөй атам. Же, жигитим жок да, просто эмелер да, как там. Ухажеры. Жок, ай. Иә. Нет, ай. Братандарым районский. Кыз менен жигиттин ортосунда достук болбойт дейт. Болот. Эмнеге болбойт? Болот. Аябай жакшы болот. Кел анда, достошолу. Майлы. Таарынбачы, жаным, эмне эле болуп атасың эми? Суранчы, кечирип койчу мени. Таарынбачы. Менде бир суроо да, мына силер күн жылыганда эле пайда болуп каласыздар, а кышында каяка кетесиздер? Кышында үйдө эле отурабыз. Эс алабыз кышында. Келгин куштардай эле турбайсыздарбы? Ошо да. Карантин учурунда кандай пайдалуу нерселерди ала алдың? Карантин учурунда Ома, Аскарали, Автандилдендер таанып калып, эй, каяктасыңар? Салам менден. Ома, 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 Аскарали. Сиз алыс жака кетип атасыздарбы? 130 жок. Аябай сумканы көп кисирип алып атасыздар да? Жок, бул мен. Сатасыз, э? Жок. Күйөөгө тийип аткам себебиме. Кут болсун. Рахмат. Шаарда эле болдуңбу же айылга барып келдиңби? Шаарда эле да, постоянно. Эмне жаңылыктар болду карантинде? Жаңылыктар деле болгон жок. Эрмек үйлөнүп турган, уктуңбу ошону? Ооба, күйөө жолдош болуп барып келдим да. Жубайы кандай экен? Жакшы эле, буюрса бактылуу болуп кетсин. Анжелика жаңы үй алыптыр, аны деле уктуң болуш керек. Билбейм, алар менен ишим жок. Жаным, телефонуңду берчи. Макул, макул, кечинде байланышып коем сага. Знаете Шахрух Хан? Шахрух Хан, да, СРК. Мен байкем болот ошол. Да, байке. А, хорошо, хорошо. Мага ким раз на раз чыгат? Раз на раз. Чыгасыңарбы бирөө жарым? Жок? Нет? Кандай сонун. Бүгүн айдоочулардан өткөн бактылуу адам жок. Бүгүн коомдук транспорт каттамга чыкты. Баарыбыз жети жерге оңой эле жете баштадык, э, эжеке. Бишкек бүгүнтөн баштап жанданды, бака шака болуп эшикке чыктык баарыбыз. Буюрса ошол баары жакшы болот деген ойдобуз. Аты өчкүр ушул коронавирус такыр жолобосун бизге. Баары жакшы болсун. Сактыкта кордук жок дейт. Мындай маскаларды тагыналы жана антисептикалык каражаттарды колдонолу. Кийинки блогтордон көрүшкөнчө! Бул «Корреспондент ТВ» каналы. Бизге катталабыз жана видеолорду бизден биринчилерден болуп көрөбүз.